Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Ушул экранда турган саан музоолору менен үч баш уйлар сатылат, достор. Назар салып көрүп туруңуздар. Алдыда бүт маалыматын беребиз, ээси жиберген маалыматты өзүбүз айтабыз. Туугандар, видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Бул уй искусственный осеменение болуптур, музоосу ургачы экен, туугандар. Бул уйдун баасын 195 000 сом, кеми бар. Доставкаларын уюштуруп берет, чалыңыздар, ээсинин номери экранда. Караңыздар, ушундай болгон ургачы музоосу менен сатылат. Бул уйлар 15 литрдин үстүндө сүт берет экен суткасына, туугандар. Адрес боюнча барып көрүп алам дегендерге, Чүй облусу, Москва району, Беловодскийде, Петровкада, туугандар. Доставкаларын уюштуруп берет, туугандар, достор, көрүңүздөр. Андан кийин мынакей ушул таргыл уй бар, туугандар, достор, көрүңүздөр. Бул дагы саан, музоосу ургачы. Мынакей желиндерин көрүңүздөр, үрптөрү дагы бирдей экен, достор. 15 литрдин үстүндө сүтү бар дейт ээси. Чалыңыздар, ээси менен сүйлөшүп, доставкаларын уюштуруп берет. Болгону үч баш. Бул таргыл уюбуздун баасын айтабыз, туугандар. Азыр музоосун дагы көрөсүздөр, музоосу ургачы, баасы 175 000 сом. Мына, достор, ушундай уйлардан издегендер болсо, чалыңыздар ээсине. Чалып, байланышып, ал жагын өзүңүздөр сүйлөшүп, келишип, соодалашып алсаңыздар болот, достор. Мынакей, азыр музоосун дагы көргөзөбүз, туугандар. Мынакей, ушундай болгон таргыл уй. Андан кийин биринчи туут кунажыныбыз дагы бар. Мына музоосу, көрүңүздөр, музоолору менен сатылат, туугандар. Видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. 15 литрдин үстүндө берет дейт. Андан кийин мына ушул биринчи туут кунажын, туугандар, өтө бийик экен, көрүңүздөр. Мына, желиндерин дагы карасаңыздар, аралыктары дагы алыс алыс. Биринчи туутка өтө жакшы экен. Бизге биринчи туут деп маалыматты берди. Көрүңүздөр, мына тиштерин дагы ачтырып, видеовызов менен көрүп, сатып алсаңыздар болот. Мына баласак, азыр музоосун коюп жиберет, эркек музоосу, достор, көрүңүздөр. Ошон үчүн да бир орунда турбай атат, музоосун көрүп турат, туугандар. Азыр бизге көргөзөт, музоосун эмизет, туугандар, караңыздар. Ушундай уйлардан издеген бир туугандар болсо, чалып, ээси менен сүйлөшүп, баалашып алсаңыздар болот. Мынакей музоосу эркек, мына караңыздар. Бул музоосу эмчегин таппай атат, каякта экенин. Мынакей, көрүңүздөр, ушундай болгон музоолуу биринчи туут экен, достор, туугандар. Ушундай уйлар. Мунун баасын айтайлы, баасын. Мынакей, бул 195 000 сом, музоосу менен болду, ургачы музоосу менен. Андан кийинкиси болсо мына таргыл болду, таргыл 175 000 сом. Мынакей, сүйлөшүңүздөр бааларын. А биринчи туут кунажындын баасын 205 000 сомго койду, достор, караңыздар, 205 000, эркек музоосу менен. Мынакей, көрүңүздөр, чалып байланышып, кимде ким алган болсо, буйруп, насип кылсын демекчибиз. Жалпы саны үч баш чыкты. Мына ушундай уйлардан алам дегендер болсо, кайрылыңыздар, ээсинин номери экранда.